колючие глаза, от борьбы заблестят, и ждет тебя любовь, Тореадор, и ждет тебя любовь, Тореадор, Тореадор, обжжет любовь. Биздин бүгүнкү көрсөтүүбүз Кыргыз Республикасынын эл артисти, Казак Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси Эркин Касымовдун жаркын элесине арналмакчы. Эркин Касымов ары кызыктуу, ары даңктуу чыгармачылык жолду басып өттү. Анын бийик адамдык сапаты, чыгармачылык өмүр жолу кийинки муунга үлгү болмокчу. Эркиндин балалыгы улуу атамекендик апа согушка туш келип, ал 1941 жылы 22 июлда Фрунзе шаарына жакын Кызыласкер районуна караштуу Орок айылында жарыкка келиптир. Атасы Өмүркулду согушка чакыртып, ошол бойдон ал согуштан кайтпай, энеси Уул Болсундун колунда чейдей 4 туугандын эң кичүүсү Эркин оор күндөрдү өткөрүп, 4 жашынан апасынан да айрылат. Эркин өзүнөн сураган жайым бар. Өзүң жөнүндө гана айтып берчи, кандай, каяктан төрөлдүң, эмне болдуң деп. Бул өзү анан ушу Эркиндин айтканы боюнча мен ошону окуп берсем уруксат болсо. Анан апасынан 4 жашынан айрылыптыр. Ошондуктан мунун айтуусу боюнча дайыма апасынын бооруна кызып чыттаганы гана эсинде калды дейт. Анан анын жылтыраган күмүш топчулары бар эле. Ошол менин эсимде калган дейт. Анан бөлөк ошондо энесине бере албай калган парызы бардай 70-ке таяп калганда апа деген ырын жазган да. Аны ошо жерде атканда да көзүнө жаш келип акыш. 70 жашында. Апакем-ай, өмүргө узаткан, ой апам-ай, апакем-ай, жанымда бол, дайыма болчу жанымда. Ой апам-ай, апакем-ай, жанымда бол, дайыма болчу жанымда. О детстве он рассказывал, и ему было очень тяжело, честно скажу. У него даже бывало, мы артисты такие эмоциональные, он был очень эмоциональным человеком. Когда он рассказывал, ему даже могла пойти слеза. Он так, тяжело ему было, что он в детском доме все равно рос. Булар бала кезинде мен кичине чоңураак болчумун, бала жанагы каатчылыгын көп көрдүк согушту. Айрыкча каршы системаны көрүп балага жерлинкеде көбүнчө чогулуп алып туруп балдар. Эми ал жери бир жакшы жери мен орусча окуган балдарда классы ким гана жок. Чечен бар, еврей бар, тиги немис бар, толтура да. Анан эч качан биз кайсы улутты, кайсы жерликти сурачу эмеспиз. Адамгерчилиги кандай болот, достугу кандай, анан керек болсо тиги сдача бере алабы, бир ошондой башкачараак өсүп калдык да ошо жерге. Ошондой мүнөзү бар эле мунун дагы ушу бала кезде. Потом поехал. Сестры его поднимали, он в Джалабаде учился. Закончил 10 классов в Джалабаде. Приехал сюда, работал на заводе Ленина, кузнецом, в кузнечном цеху он работал. Менден 5 жаш улуу. Анан 5 жаш, 6 жаш ушундай эс тактаса.
Анан ошо артист болорун, тендемде болорун тагдыр ошондой эле маңдайына жазып койгонбу, ким билет. Ленин заводунда иштеп калды. Анан кийин ошол жерден ошо жанакы художественный самодеятельность ырдап жүрүп, ошол жерден бир телевизорго чыгып, ал убакта телевизорго чыгат деген чоң деңгээл болчу да. Анан кийин папам эшитип келип, артисттерге бул театрга көргөзсө, еще жанакы ломка голос у него, оказывается. Ошо ломка голосу болуп, азыр еще не установившийся голос, азыр еще жаш. Анда да переходный экен да. Анда болуп тур. Анан кийин армияга кетти. Ошондо жазган эсимде ошо көп ырдайм. Вот мне повезло, ошо ырдаганым, вот здесь я тоже на самодеятельности катышып жүрөм дегенде. Он в Симферополе служил. Армиялык милдетин өтөп бүтүп, ал кайрадан Фрунзедеги Ленин заводунда иштеп, бирок жан дүйнөсү чыгармачылыкты эңсеп жүргөн убакта Москвадан жогорку окуу жайларга кабыл алуу жүрүп, бактысын сынап көрүү үчүн ал окууга тапшырып, комиссиянын жактыруусуна ээ болот. Я закончил Московское музыкальное училище в 1969 году имени Петра Ильича Чайковского. Но она по-старому называется Мерзляковское музыкальное училище. По вокалу получил я отлично. Внезапно получается, вот приезжает там с постпредства и прослушивает и говорят, мы поедем в Кыргызстан. Окууну бүтүп келер менен ал жолдомо боюнча Кыргыз филармониясынын оркестрине солист болуп кабыл алынат. Yarашыгдағы башқача, жаныңда тұрса чырмалып, жарғалжып бар жастар-ай, Фрунзенің қыздар-ай, қыздар-ай, Фрунзенің қыздар-ай, Фрунзенің қыздар-ай. И когда я приехал сюда, выбрал, мне обещали квартиру через год, и точно все получилось. Но когда я приехал, я был направлен в филармонию, меня прослушал Асылхан Джохматович. Он тут же мне сказал открыто, дорогой мой, твое место в театре. Анан бизге жанагы балдар операсынан берчи да, Теремок деген мисалы бир опера бар, аны балдар билет анын мазмунун бәрін. Аны ошондо Эркин Карышкырдын ролун ойнойт, мен түлкүнүн ролун ойнойм. Анан бизде режиссер көрсөткөндөй баардыгын ошенткен, анан ошого ыраазы болбойт. Ушу Карышкырда ушундай болчу эле, түлкүдө ушундай болчу эле, кел өзүбүзчө образ түзүп алабыз деп. Анан ошентип ал Карышкыр болуп отурат, анан мен тизесине түлкү болуп отур, мен мындай куйругум болот эле. Анан ал деген өзүнчө тим эле бияктан сылап, куйруктун башына чейин мынтип сылап, анан куйрукту мынтип күлөп, залда отурган кишилердин баары тияктуу укпай эле бизди көрүп, ошолор да абдан күлүп. Начинал со второстепенных пар. Оберегали молодого солиста. Его постепенно направляли. Маленькую партию. Это Сем Ханов, Сынчыбек. Я пришла в театр в 1979 году. Эргин Муркулович уже работал. Его первый концертмейстер была Слава Марковна Окунь. В основном все партии, которые он сделал в театре, были сделаны со Славой Марковной. Акалым Алдабасович услышал, как он мне говорит, Эркинчик, а может мы попробуем каватину Фигара? Мне кажется, оно у тебя получится. Я целый год готовил каватину.
Он говорит, ну, на итальянском, на русском. Ну, лучше всего на русском. Но я на всяком случае выучил на итальянском. И когда я пел, он заглянул в класс, говорит, это ты? Слушай, она пойдет. И вот как раз первый такой международный у нас был такой форум, это Болгария, Кыргызстан, Советской Социалистической Республики, Киргизия. И Дни культуры Болгарии, и совместный концерт мастеров искусств. И тогда Калы выпускает меня с каватиной Фигаро. Для меня это было большое доверие. Маэстро меня выпускает на таком грандиозном правительственном международного уровня концерте. И я выдал, вроде состоялся, но был напуган. Я думал, Калы Молдова Александрович выйдет, меня будет обнимать, целовать. А он, наоборот, вышел жестко, так что ты там наврал, ты там самовольничаешь, как-то все. Я думал, ну пропал. Он говорит, а теперь учи всю партию. Я говорю, да вы что? И вот я по сей день, мне 64 года, а я пою в спектакле «Фигаро». Вроде меня. Но мне он очень нравился, конечно, «Фигаро», «Сивийский цирюльник», потому что это была игровая партия. И там свобода его была полностью актерского мастерства. Көп эле аткарышты баардыгы эле. Бирок эркин өмүр кылышын аткарганда «Фигарону жеткен жок. Себеби агайдын өзүнүн жүргөн турганы, сүйлөгөн, баскан турган турпаты комический да. Мындай куудулдук да жагы бар. Анан дагы бир роль бар. Буга абдан жарашып кала турган. Мына «Пиковая дама» да, Чайковскийдин. От третьего попылка страстно любя, придет, чтобы силой узнать от тебя. Три карты, три карты, три карты. Три карты. Одна из последних, наверное, партий была из «Камилия» в опере «Кармен Бизе». Это, по-моему, у нас уже последняя постановка в театре такой крупного спектакля была. И, несмотря на свой возраст, он выучил эту партию и очень так органично вошел в спектакль. Цирк, давно ждут представления, толпа кипит, куда ни глянь. И весь народ в нашем волнении, говори крика подчас, говори брань. Биздин театрга абдан чоң бир нерсени алып келген бул Насыр Давлесовдун «Аста секен колкуту» деген опереттасы да. Анан мурдада бизде көп оперетталар бар. Ошолордун баарында ырдагам. Эми бул оперетта өзүнчө бир орунда тура турган. Музыкасы дагы абдан келишкен. Анан ошондо Сапарбайдын ролун биз биринчи ырдап чыктык сахнага. Ой серки, табык болып қаттым ғода, жан азапқа баттым ғода, келер жолым көп қарап. Күн түндебей бастым ғо. Шаарда өскөндүктөн кыргыздын тилин анча мыкты билбеген бала болчу. Анан бул ушунчалык эрки күчтүү эле жанагы
Кыдырбек Чудуронов агайдын аркасынан ээрчип алат. Саламатсызбы карындаш десем, Ооруп атат экен деп уктуңуз беле? десечи я. Ой, амансызбы карындаш десем, Аман эмес экен деп уктуңуз беле? десечи я. Ой, кечиресиз карындаш десем, Кечсеңиз өзүңүз эле кечиңиз. Бутуңуз бар экен го. көтөрө албайт экенбиз десечи я. Кудай жалга. Издегеним өзү кара чечекей тартып койгон сүрөт го. Жалбыртап жаным күйөт го. Сапашың эмес зымырай чуркап, молдекемдин үйүнө барып кирет го. Ушла с театра Джалгасынова и ушла из жизни, вы недавно знаете, Марина Муратова. Это лучшие мои партнеры, которые по тем временам, в мои молодые годы, ну, были со мной вместе, как говорится, на всех гастролях. Вообще мы были неразлучны. Идея была одна — петь и создавать образы. А потом уже партнеры стали Каргул Сарпаева, Сен Молдокулов. Жанагы тотугуштай жана чокуйбуз деген жери бар эмеспи дегенде кээ бирөө келип чокуйбуз деп бирдемелер окшошпойт. Мен эми ошол Эркин байкени көрүп алгандан купулума толбойт го. Кандай кылса да жана тиги чокуй бус деп койгондо эле ошо сөздүн мимика манерасынан элди тартып алчу, эл аткырып күлүп жатчы. Зиядаш, андай эмесе. Кагылып кана кетейин эми. Кагылып кеткенде өкпө белең тагы. Андай эмесе Зиядаш. Айланып кана кетейин эми. Айланып кеткенде айлангы жок белеңиз. Же, айланып учкан жарганат сымал жансыз кагай. Жок, Зиядаш. Биз жарганат эмес. Биз болсок Шуңкар деген куш болобуз. Анда эмесе сиз чымчык, чычкан чогум жейсиз го? Жок, Зиядаш. Тоту куштай сыланган перизатты чокуйбуз. Андай болсо мен томого тагып байына койсом кантесиз? Сиз томого катсаңыз, күмүш жылажын таксаңыз, өмүр бою жаныңызда болуп, колуңуздан жем жесем арманым жок, Зиядаш. Аста секип колуктум, ачууланып кайгырба, топс мени тарынтып, бир отоло айрылма. Аста секип колуктум, кодулаба жөнү жок, мен баягы сапашым, эч жерендени жок. Кашыктан секкен, жашыктан секкен, арпечи жаным амалып кетет, жүрөгүм жаман, жарылып кетет. Баритондор негизинен ушул патриоттук ырларга жакын экенбиз, анан кийин героический ролдорго жакын экенбиз да. Мына мисалы агайдын князь Игорун алып көрөлү. Эмне дегенде мына Миң жылкы Кончактын ролун аткарганда Эркен Омуркулович болсо князь Игордун ролун аткарган. Как себя везде считает. Ал кыргыз композиторлору жазган кыргыз операларынан да бир нече баш каармандарды алып чыккан. Айтсак, Власов Малдыбаев эренин Ажал ордунда музыкалык драмасында Лучейфу, ошол эле композиторлордун Ачүрөк операсында Семетей, Манас операсында Манас.
Сатырган Осмоновдун Сепил операсында Калмак ханын алып чыгат. Andın calın tasını, bizim eldi bölük elge koşulu. Hakka yazıp cebergenim çönekende çönekende. Alkan gölöke jetken can, öyle benim kolumda. 2006 жылы Малдыбаевдин 100 жылдыгында немени ырдап калдык. Ажал ордуна. Ошондо мен Искендердин ролун аткардым. Агай болсо Учеевдин ролун аткарды. Кытайдын кыргыздардын Кытайга барган жеринде. Ошондо агайдын бир артыкчылыгы ырдагандан мурун дагы агай таза драматический актер эле да. Ögürsün can, güldürsün can, kanday deysin maksudum. Oldumuşta katın algan boğuy tekken ne üçün. Kırgızdan da bizi olam jetip durat özgüsün. Семетейди манасты көбүнчө тияктан бияктан келгендер ырдачы с акцентом. Анты баритон жетем. Кудай жалгап чокмо чордон келгенде ырдап калды Семетейди немени манастыдагы. Анан бара тиги эркин келди. Мен бала кезде Айчүрөктү көрүп калдым. Анан Муса Баетип Гүлчөрөнү ырдачы Айчүрөктө. Анан мен ошондой деп ойлоп жүрчү. Көрсөм да Төрөм сага сүйүнчү, душман болсун күйчү, акшым карды алып кеткен, ал деле кандын кызы чүрөк ой. Чүрөк дейте чүрөк, чүрөк дейт. А көрсө, деген бар экен, үнү жетпейт экен да. А вот булар келгенде, эркин келгенде ошондой вокализмде кадимкидей ырдап берчү, кыргыз немесин келтирип, тембри дагы татнакай болчу. Бул Манастын ариясын эмелерде, концерттерде ырдап жүрдү. Чет мамлекетке чыкканда да Манастын ариясы деп ырдап, ошону жеткирип жүрдү да. Мисалы үчүн бой кичине кыскараак да. Манасты чыкканда кадимкидей баягы неметип глейген настоящий манас болуп чыкчу да. Айланып жерин таптанда, айкашып бекүл жатканда, элимди чектен бергеним, эсирген мындап келгеним, кандилим ошол комурду, андай чак тозот жолумду. Бирок чын эле баягы ырдап баягы чак чыкканда ишенесиз. Анын Манасты ойноп жаткан.
Манас миңде чыгып, абдан баарыбыз катыштык. Мен да бардым. Ичинде Кайыргүл Сарыбаева бар эле. Биздин ошол жаштар Миңжылкыевдер, чоң концерт болуп, Хусейин Мухтаров, Эсен Молдокулова баарыбыз Таласка барып, ошондой майрамдап келдик эле. Ну, Риголетто прекрасный был, конечно. Риголетто был прекрасный. У меня коронная партия, если так откровенно говорить, это Риголетто. По голосу, если так. Фигаро — это сверхтехническая лирическая партия. И уже в моем возрасте с лирикой управлять очень сложно. Но я стараюсь. Voi tutti, ma contro, venite, tutti, contro me. Piango, Marullo, signore, tocca l'alma gentil come il cuore. Dimmi tu dove l'hanno nascosta, Marullo, signori, dimmi tu dove l'hanno nascosta. È là, non è vero, è là, non è vero, è là, non è vero. Мы даже с ним Риголетто готовили на итальянском языке. Он ходил ко мне заниматься, я его спрашивала, зачем, у нас же на русском идет. А он говорил, ну, мало ли, может быть, где-то придется спеть. Да, и он ходил, занимался очень так добросовестно. И для меня было как пример того, что даже в Италии он не обучался, да, но вот исполнение его партии Риголетто, это же сложнейшее, это вершина баритонального репертуара, да. И через эмоции, настолько он артистичен был, кстати говоря, вот это вот качество в его внучке, тоже на концертах, это фонтан темперамента. И эмоция, оформленная в музыкальную форму, во фразе, оказывается, позволяет все вокальные сложности обходить. У него были свои приемы, да. Самое интересное, что первое мое посещение оперы в оперном театре, еще я была ребенком, меня привела бабушка, и попала я на Риголетто, девочка еще. И Эркин Омаркулович пел партию Риголетто. И вот, наверное, даже с того времени вот так вот я как бы подсела на оперный театр. Я плакала в конце, когда вот он открывал мешок и увидел свою дочку. Впечатление было потрясающее. Просто я до слез была растрогана этим. Pietà, pietà, signore, pietà, signore, Нижний Тагилде, Свердловской области, немеде жүрөбүз, гастролда. Анда болот Миңжылкыевди барган. Ошондо Риголеттонун партиясын ырдады.
бияктан күндөлүк болуп жүрүп, аяктан двойной, тройной вдохновение менен неметет. Ошондо кадимкидей денең дүркүрөп, ушунчалык аткарганда элдеп туруп алып 2 жолу кол чапты. Кайра кайтарат ариясын. Эми арияны 2 жолу ырдаш деген оңой эмес да, Триголеттердин ариясы бул вершина. Любимых не бывает. Они все любимы, они все пережиты мною. Это все мои образы. Они по характеру все различные. Еще в 2008 году в составе делегации от Кыргызстана нас отправили в Пекин. Было открытие нового оперного театра в Пекине, и небольшой такой труппой мы должны были ехать. Не просто как делегация, а еще и давать ответственный концерт, конечно, на сцене вот этого нового театра. Была Джамиля Раймбекова, как молодая сопрано, там Чермаш Торобеков и вот Эркин Омаркулович от оперного театра. Мы очень хорошо выступили, успешно, и вернулись домой. В общем, все хорошо прошло, состоялся. Пел километр внизу в шахте под землей. У меня сейчас каска в Кузбассе. Я спустился вниз, и там на пятачке, там в шахте, километр, я пел романс. Попросили шахтеры. Я пел, не каждому певцу это, но у меня сейчас шахтерская шапка, фонарики, все у меня дома. Он уезжал, он очень много ездил по Союзу и пел спектакли, его вызывали. Со спектаклями одного его вызывали. Он очень много пел в Алмате, он много пел в Таджикистане, в Узбекистане, в Донецке, ну, Советский Союз же. И самые высокогорные пастбища увидели и услышали Касымова. Я добирался туда, где уже не выдерживали без определенных аппаратов люди. С носа кровь шла, а я пел. Kızıl gürme şaygipta, gülde gülle kızlar ay, gülgüne kurak bar çapta. Dege gülde gülle kızlar ay. Эркин Касымов ар качан изденүүдө болуп, жеке концерттерин ар багыттагы жанрда тынымсыз өткөрүп келди. Много концертов делали сольных. Вечер романсов мы проводили вот в этом малахитовом зале. Комические русские романсы. Ну, это как бы, если у русских Шаляпин, именно эта интонация особая, а он тоже брал советские, вот, российские песни, и это была касымовская интонация. Знаете, зал его очень любил, у него такое общение было с аудиторией. Всегда просили, еще Ханок, спой еще. Всегда диалог был. А я говорю, тебе пропою все песни мои, слушай. Она говорит, я их не люблю, от песен болят уши. А я говорю, ты с кем, говорю, от счастья любви таешь. Она говорит, да что говорить,
ты сам говорить знаешь. Эркин Касымовдун чыгармачылыгында согуш темасы, патриоттук ырлар башкы багыттардан бири эле. Во мне вошла необыкновенной силой история войны и политическая песня, военной тематики. И до сих пор я вижу всю правду идеологической борьбы и идеологии любого государства, это в политической песне. Путь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая. Помирать-то рановато, есть у нас еще дома дела. А помирать-то рановато, есть у нас еще дома дела. Мой отец погиб под Сталинградом, защитив родину не только меня, а всех мальчишек многонациональной семьи Советского Союза. Он в 43-м погиб. И я тоже подумал, если я ему не посвящу песню, его друзьям-героям не посвящу песню, старикам, которые сегодня живут и находятся в тяжелейшем условии, ветераны войны, если я им не посвящу песню, тогда мое творчество равняется нулю. Мен воен оркестрда иштеп калдым, солист болуп. Ошол агайды ырдап аткан ошо көрүп турчумун, анан өзү дагы мен ырдап атканда акыл насаатын айтып, могу жерде мындай кылыш керек дегенде, мындай ар бир ырдын характерин билиш керек. Ошо характерин бериш керек. Ошого жараша сен кандай көкүрөгүңөн кандай туйсаң, чыгарма ошондой элге жетет деген. Ездили в школу милиции, потому что там он тоже работал, и мы приезжали туда с концертами. То есть даже вот молодых милиционеров как бы он старался воспитать, приучить к культуре, к классике. То есть, видите, человек не ограничивался одним чем-то. Он даже попробовал себя как композитор. И, кстати, был очень неплохой вариант. Да, очень лирическое. Шабдан Кулуев деген анан Тойбаев менен таанышып, дагы бир нече тиги акындар менен таанышып, анан өз ошолорго обон жазды да. Мисалы Сусамырым деген, эне жөнүндө Ода дегени бар, Кыргызстан, Россия деген ыры бар, Балама дегенби, ушунча бир нече ырларды өзү эмесин жазып, абдан мындай композитордун эле эмесиндей, деңгээлиндей, өзү музыкант да мындайча айтканда абдан жакшы өзү ырдап жүрдү. Мен ошол агайдын патриоттук Кыргызстан, Россия деген ыры бар, ошол экин ырдап калдым воен оркестр менен. Ошо убакка чейин Эркинбек ырдаган ырларды бирөө ырдаса мен кичине ичим тарып кетет. Андай эмес, окшобойт, окшобойт эле да. Эми ал просто баягы личный болуш керек да, ушундай.
Ну, ырай көрбөйсүң деди. Көп жыл правкомдун председателі болып иштеди. Біз де бірдей жардамын алдық. Баяғы елге жардам бергенде жақсы көрчү да өзү. Эчтекесин аячы эмес. Был период очень сложный, когда и продуктов не было, вот распад Союза, все очень сложно было. И когда зарплат не было, и он говорит: все, ребята, едем в Токмак, Токмакский мясокомбинат. Вот. Я говорю: а там есть инструмент? Нет, говорит, все равно там подушно выдают, говорит, сколько приедут. Давай, говорит, детей же кормить надо. И ты, Столбек, а Паша Сукманов, он на аккордеоне, да. И вот мы приезжаем, и там даже, оказывается, закрылся мясокомбинат, все, но он зашел, потом выходит с пакетами, говорит: это он мой друг, чтоб не бедствовать, каждому раздал вот эти суповые эти. Вот мы так жили, и он находил эти пути, как выживать. И все с юмором. Туда поедем, смеемся, шутки, обратно. Тоже так вот, такой был человек у Мурала. Это неповторимый, это очень яркая личность. Машинаның ішінде отырып алғанда тым біле бір кішкене еріндік емес та. Жағалаң ол ушул сөзі де түгенбейді, қаяқтан шығып отады, кіші білмейді. Ушул қатқырып күліп, текқа жеткеніңді дағы келгеніңді білмей қалышыбыз. Ушундай кишилер. Ну и затем, когда независимость все Кыргызстан обрел, вот он пошел работать в Министерство культуры, там сколько было мероприятий. Он приходит, говорит, Набиров, говорит, я организовал, у нас теперь свое тюркское Министерство культуры будет. Я говорю: как? Да, вот это, моя эта идея, говорит, прошла. Сейчас вот это тюрксую, то, что создали, запомни, я там, это моя идея. Да, Эркин Коч, да. Его душа болела за театр, за культуру, за именно то, чтобы молодежь привлекать в театр. Это, ну, это вот, понимаете, это фанат своего дела. И он переживал, очень переживал за то, что вот было такое время, когда людям было не до театра, не приходили сюда. И поэтому же он организовал вот эти выездные. Көп жылдык кыргыз маданиятына, опера өнөрүнө сиңирген эмгеги, чыгармачылык чеберчилиги үчүн Эркин Касымовго Кыргыз Республикасынын эл артисти, Казак Республикасынын эмгек сиңирген артисти, мамлекеттик даңк медалынын ээси, Ататүрк фондунун 20-кылымдын алтын үнү сыйлыгы жана Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты болгон. Эркин комсомолдук сыйлыгынын лауреаты болгон. Ол жерде көрүнгөнгө бере берет эмес да. Ал жерде мамлекеттик Токтогул атындагы сыйлыкка көргөзүлүптүр да. Эмес, анан эми көргөзгөндөн баягы отчет концерт бериш керек да. Анан эртең концерт өтө, байке дедим, эртең уже невозможно, мына эртең комиссия, госкомиссия келсе кандай болосун, бакыт билбей эмне кылсаң ошо мына бир тууганым дөмөт аткандан ошо кой дедим, эми улуу киши кийин батасы тиер дегендей кылып алып түнү менен мен оркестровка жазып, оркестровать этип чыкча. Эми бомдай болгон программа. Анан эми до конца эми андай концертке жок дегенде бир жума даярдансаң да жетишпейсиң. Чында мына өзүңүз баягы искусство жаатын жакшы билесиз. Анан Кудайдын буйругу экен, өзүнүн таланты экен, өзүнүн эмгеги экен, мына ак ийилет сынбайт дегендей Эркин байке ошо эки Токтогулда мамлекеттик сыйлыкты алганга мен кичинекей үлүшүм бар десем болот. Анан ошо бүткөндө мени кучактап баягы ыраазычылыгын аябай айтып, ішім тоттай жандырдай, ғашық болған сүршамыз Көкшетауда қалдырдай. Сүршамыз енді мал болуа. Я, поступила на работу в 1972 году
пришла в театр. И проработала где-то полгода я в театре. И я даже не видела Эркина Меркуловича, не знала его. Полгода работая в одном театре, мы друг друга не видели. Он вызывает меня главный балетмейстер и говорит: значит так, вы, говорит, поедете с бригадой. А я не знаю, что такое даже бригада. А раньше, оказывается, была такая, организовывали бригады. Значит, там обязательно шел спектакль «Астасекин Колукту». По Кыргызстану мы ездили. Мама меня проводила, сидим, ждем. И тогда и артисты уже, взрослые артисты. Теперь-то я уже знаю, кто это. Кадырбек Чодронович был это у нас бригадиром. Это Хусейн Мухтаров, Исен Молдокулова, Иманкулова Гульбара, Яджи была такая, Асик Джумабаевич. Ждали, и вдруг кто-то говорит: Гелетат, идет. Смотрим, это идет Эркин Меркулович. Оказывается, это он. Вот тогда я его первый раз и увидела. И он меня увидел, познакомились. Ехали, когда он как бы подсел, говорит: а вы как, вы что, работаете в театре? И так мы с ним познакомились. Я говорю: да, я первый год работаю в театре. И вот так мы познакомились. Чодырон сұрап тұрды. Ана Қасым Эркин деген көрдіңер бе деп. Десе анда Қалыбай айтады дейді: әй чөкке дейді, аны істемей не аласың дейді. Жана жаш келінді істесең эле, балеринаны қызды келінді істесең эле, ошол турган жерде бир мында айланасында Касымов болот депчи. Санадан алып сергиткен, түгенбес өчпес тумарым, сезимди билеп Ну, мы с ним встречались в театре, как-то только в театре виделись, он мог меня проводить до дому. Ну, может, пойдем пройдемся по Держинке, пройтись. Ну, в общем, вот так. Да. А потом через полгода он мне говорит: может, ты выйдешь за меня замуж? Ну, я сказала: конечно, выйду. И мы женились с ним. И женились мы с ним в январе 1974 года. Но я очень рада и счастлива, что именно его я встретила, и что это моя судьба. Анан көрүп калабыз, ээрчишип келишет, акырын ээрчишип жетелешип кетишет. Биз баягы солисттер болуп отуруп калганда, же болбосо чогулуп бир мероприятие болуп калганда Лилия эле абдан монуп эле алаканы салып турчу эле да. Мне понравилось ее, прежде всего, внешний вид, ее молодость. И по сей день я не могу оторваться. И другой я не вижу, только она. Если повторить, все заново повторить, опять же я выбрал бы ее. Мы друг другу помогали, мы друг друга понимали. Понимаете? Он поет, я танцую. Я на спектакле, он с детьми сидит. Он на спектакле, я с детьми сижу. Через сколько вы закончите? Через час. Через час, хорошо. И помогала нам моя мама. Почему он всю жизнь в Хайнене пел песни, да? И теща, он и по-русски, и по-кыргызски пел все эти песни. Жолуңузга төшөлгөндө жол болоюн кайнене, колуңузга улануучу кол болоюн кайнене, иче турган чайыңызда кант болоюн кайнене, атагыңды көтөрүүчү дант болоюн кайнене, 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 кайнене. Я очень счастлива, что я родила ему 2 детей, потому что он очень любил детей. И если бы я не работала на, может быть, артисткой балета, он женился бы на другой женщине, которая была бы другой профессии. Я думаю, у него было бы много детей. Он хотел детей все время, хотел. А я была за ним, как за каменной стеной. Вообще ходила, радовалась жизни, как говорится. Муж у меня такой хороший, дети, семья. Все нормально, все хорошо. Да, он заболел резко, причем заболел, он год болел, год. У него был инсульт, инфаркт сердца. У него с сердцем была проблема, сердце. И ушел в 2010 году, он в 2010 году ушел.
Да, заболел он, но даже уже в больном состоянии он пришел, был какой-то концерт, по-моему, акрамовские вечера были в театре. Он пришел, видно было, что он очень похудел, ему тяжело, но он пришел, улыбался всем. Знаете, вот эта улыбка, лучезарная улыбка всем. Ой, мои родные, мои дорогие. Да, я говорю, что вспоминаю с теплом и, конечно, с грустью, потому что таких людей не хватает. Тағдыр екен қантайбыз. Уже андан бері 11 жыл өтейін деп қалды. Анан ошол уақытқа чейин баягы тиги өзүнө мүнөзүнө дегендей зарыбызды. Дагы бир көрүп калсак, дагы угуп калсак деген. Знаете, очень жалко, что нынешнее поколение очень мало знают о таких людях, очень мало. Да, вот это вот печально, конечно. Хотелось бы, чтобы все-таки молодые люди знали о своих вот деятелях культуры, о певцах. И, к счастью, вот дочка вот у нас родилась первая, это что-то, он не знал прям что. Сейчас она уже взрослая девушка у нас, женщина. Она работает у нас в Национальном университете, преподает китайский язык, уже почти 23 года преподает. Папа был любящим, заботливым и мудрым отцом. Он много уделял времени нам. Он сооружал кукольные театры, был кукловодом для нас сам дома, и был и режиссером, и постановщиком, и сценаристом. Сам выдумывал какие-то сказки, истории, и на куклах нам показывал. Он прививал любовь к природе, к животным и растениям. В нашем доме всегда жили собаки. На даче у нас всегда цвел сад, огород, за которым он заботливо ухаживал. Благодаря этому я нашла себя как детский писатель. Я работаю в проектах ЮСАИДа. Эти проекты занимаются развитием детской литературы. И я пишу детские рассказы и сказки для внеклассного чтения. Помимо этого, я работаю преподавателем в университете. Творческий потенциал проявляется и в наших детях. Моя старшая дочь Дениза с детских лет занимается бальными танцами, играла в детском театре «Республика Шкит», закончила музыкальную школу, занималась эстрадным вокалом. Из 12 лет она занимала первые места в городских республиканских конкурсах. Сейчас она студентка, изучает экономику и 2 европейских языка. А вторая моя дочь Адия, она школьница. Она занимается современными танцами и очень любит рисовать. И она ходит в художественную студию и мечтает стать иллюстратором моих книг. Прекрасный многонациональный коллектив в театре. Какие прекрасные концертмейстеры у нас работают. Просто перечислять все. А какой у нас многонациональный оркестр молодой. И вот мне кажется, молодой состав оркестра, дирижеров молодых сегодняшних, все это, вот этот кладезь искусства, как единственный в мире национальный оперный театр кыргызский, надо сохранить.